Batmakan Sadirova Karasuu bazarından 2010 yılı soğuda tüyünün satı olgan. Al yerden kızıl kitabı, dokumentlerinin bağırı cayında olsa da, mından ek ay murda Kırgız soğuda birimdeki cevapkerçiliği çektirilen koğumu anın konteynerin sebepsiz alıp, orduna canında soğuda gerdin konteynerin koyup koygon. Men oşo konteynerim oşo olacakta hazır meste jok kalganıma çındığı ökünüm. Emi çındık jok eken balam. El çıkanda men konteynerim orduna jıl baş keregili. Жөнүн жөн жылдырып алып апарып нарка ыргытты дагы бир каялды жылдырып койдум мен ордума. Бул базарда ишкердик кылган Кумрихан Мирзаева да 76 сотук жеринен ажырап калды. Жеке ишкердин айтымында ал Карасуу базарындагы аталган жайды 2008 жылы аукциондун негизинде сатып алган. Андан соң райондук мамлекеттик каттоо кызматынан кызыл китепче жасаткан. Бирок 5-6 жыл иштеткен соң Кыргыз соода биримдиги жерин эсиминде бошотууну талап кылган. Соттук териштирүүлөрдүн жыйынтыгында жерге башка бирөө ээлик кылып калды. 1,976,000 сомга сатып алганмын. Анан 2008 жыл ноябрь айында кызыл китебин алганмын. Анан ушундан бери менин бул 76 сотук жерди иштетип, өкмөткө налог, бар жок, профсоюз, бар жок төлөмдөрдү вактында төлөп жүргөн болчум. Сапар Аринов менен булар жана договор түзүшүп, базарга келишти. Базарга келишип, анан мени булар сотко берди. Соттон утулуп калган Мирзаеванын жактоочулары акыйкаттык талап кылып, массалык маалымат каражаттарына жыйын өткөрүштү. Алар териштирүү иштери кайрадан башталып, акыйкат чечим кабыл алышсын деген талапты коюшууда. 2010 жылы булар өздөрүнчө двусторонный мирный соглашение аркылуу келишимге келишип, дагы иштеп калышты. Алар өздөрүн жерин ээлик кылышып, Кумрижи 250 контейнерге ээлик кылып. Бирок бул келишүү узакка барган жок. 2015 жылдан баштап кайрадан соттошо башташып, 2016 жылы Кумрижи больницага түшүп калгандыгы үчүн сотко катыша албай, Кумрижинин катышуусуз эле сот Кыргыз соода биримдигинин пайдасына чечип ээлик кылып жатат. Кыргыз соода биримдиги 2004 жылдар түзүлүп, Карасуу базарынын 1 гектар 78 сотук аянтты сатып алышкан. Бирок 2008 жылы Сарай айыл өкмөтүнүн ошол кездеги башчысы жердин 76 сотугу мыйзамды бузуу менен Мирзаевага сатып жиберген. Ал эми ушул жылдын башында жогорку сот Мирзаева утуп алган аукционду жокко чыгарып, жердин чыныгы ээси Кыргыз соода биримдиги деп тапкан. Бул 2004 жылы Карасуу рай администрациясынын токтому менен 741 132 токтом негизинде Кыргыз соода биримдигинин жери болгон. Буга Сарай айыл өкмөтү канааттандырылбай, бул даттанат. Бул анан даттанып отуруп Верховный сотко чейин утулуп калат. Верховный соттун чечими 2004 токтомдордун негизинде күчүндө Кыргыз соода биримдигинин жери менчиги деп таанылат. Мына чечим, мына токтом. Мамлекеттик каттоо кызматы болсо 2008 жылы берилген кызыл китеп Сарай айыл өкмөтүнүн токтомунун негизинде ыйгарылганын белгиледи. Соттук териштирүүлөрдүн жыйынтыгында өткөн жылы ал токтом жокко чыгарылган. Жыйынтыгында 76 сотук аянттын түпкү ээси 2004 жылдан бери Кыргыз соода биримдигине тиешелүү экендиги аныкталган. Мамлекеттик акт тиги дагы айтып кеттим, укук тастоочу документ негизде бир токтомдун же сатып алуу келишим негизде ошол Мирза Кумриханга берген мурда Сарай айыл өкмөтү тарабынан сатылган баягы немелер тиги токтом ошол жокко чыккан. Сарай мурда ошол жер биздики деп Кыргыз соода биримдигине талашкандын эмеси жыйынтыгы Сарай айыл өкмөтүнүн то жогорку сотко чейин эмеси четке кагылып соода биримдин жери деп чечим чыгып атат да азыр. Азыркы учурда Кыргыз соода биримдигинин карамагындагы базарда соодагерлерге кысым болгону тууралуу азырынча атылган биримдикке эч кандай билдирүүлөр келген эмес. Анткени бирикме сатуучуларга шарттарды түзүү аракеттерин көрүп жатканын айтышууда. Эгерде жарандардан арыз даттануулар катталса, алар сотко арыз түрүндө кайрылышсын дейт юристтер. Чынарбек Алипбеков, Самат Сайдамат уулу, Жумалык аналитикалык программасы.